Саламатсыздар, кандайсыздар? Отуруңуздар, урматтуу студенттер. Кандайсыздар, кандай салыңыздар? Бүгүнкү ийгилик формуласы көрсөтүүсүндө өмүрүнүн дээрлик басымдуу бөлүгүн илимден изине түшүп, педагогика жаатында көптөгөн илимий китептерин жарыкка чыгарып, өзү окуткан бир катар студенттерди кандидат, илимдин доктору кылууга жетишкен педагогика илимдеринин доктору профессор Сияев Таштанбек Моңолдоровичтин ийгилик сырын ачып бермекчибиз. Сияев Таштанбек Моңолдорович 1961 жылы 15 июнда Нарын облусунун Ат башы районуна караштуу Акжар айылында жарык дүйнөгө келген. 1972 жылы орто мектепти аяктаган соң Кыргыз улуттук университетинин физика факультетине тапшырган. 1981 жылы конкурстук негизде Москва инженер физикалык институтун атайын физика адистигинде билим алуусун уланткан. 1984 жылы аталган институтту ийгиликтүү аяктап, эмгек жолун 1985 жылы Кыргыз улуттук университетинин физика факультетинде ага лаборант, илимий кызматкер болуп баштаган. 1988 жылы Молдавия Илимдер академиясынын прикладдык институтунун аспирантурасына тапшырган. 1992 жылы техника илимдери боюнча кандидаттык илимий диссертациясын коргогон. Бул жылдары доцент илимий наамына ээ болот. 1996 жылдан тартып 2008 жылга чейин Нарын мамлекеттик университетинин окуу иштери боюнча проректору болуп эмгектенген. 1998 жылдан 2006 жылга чейин педагогика кафедрасын уюштурган жана жетектеген. Ал илимий педагогикалык изилдөөнүн методикасы, инновациялык педагогика, педагогикалык теориялар, системалар жана технологиялар курстарын иштеп чыккан. Көптөгөн эмгектерди жаратуу менен Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн отличниги, Манас Миң медалынын ээси, Кыргыз Республикасынын билим жана илим министрлигинин ардак грамотасы, Нарын облустук мамлекеттик администрациясынын жана Нарын шаарынын мэриясынын бир канчалаган грамоталар менен сыйланган. Үй бүлөлүү 2 уулдун сүйүктүү атасы, 4 неберенин мээримдүү чоң атасы. Каарман Сатыбалдын Аматов атындагы Нарын мамлекеттик университети ачылган күндөн тартып студенттерге тынымсыз билим берүүнүн үстүндө. 25 жылдык тарыхы бар университетке алгач ирет проректор катары келип эмгек жолун баштаган. Маданияттын очогу аталган окуу жайдын келечеги кең жана ага ылайык кошумча факультеттерди ачуу заман талабы экенин баса белгилеген окутуучу буларга токтолду. Ушул Жанат Медевич деген биринчи ректорубуз келди. Анан биз уюштуруу маселелерин көтөрүп, биз августтун аягында, сентябрдын башында кабыл алып жүрүп калды. Бирок бул кызык нерсе, дайыма ушундай болот экен. Биринчи кабыл алган студенттерибиздин эми ушунчалык күчтүү, ушундай энергиялуу бизге студенттер келип берген да. Өзүбүз аябай сүйүнгөнбүз. Андан бери мына 25 жыл өттү, абдан көп өзгөрүүлөр болду. Тамашалап айтканда Нарын шаарынын көптөгөн имарат сиздер жакшы билесиздер, Нарын мамлекеттик университеттики. Чын эле ошол 96 жылдагы саясаттын туура болгондугу азыркы абалды тастыктап отурат. 1996 жылдары Нарын жергесине университеттин ачылып, түптөлүшүнө, анын ичинде кафедралардын түптөлүшүнө алгачкы студенттерди кабыл алып, окутуу процессин бир системага салуудагы салымы зор экендигин кесиптештери жана ошол мезгилдеги жергиликтүү бийлик башындагылар баса белгилешти. Таштан Моңолдоровичтин дагы биздин университетке үлүшү мындай салымы өтө зор деп ойлойм. Анткени мына педагогика өзүнчө эле бир илим эмеспи? Чоң илим, педагогика ошол эле жерге психологияга да кошулуп кетет. Таштан Моңолдорович окутуп тарбиялаган студенттер бүгүн ушу ар кайсы бурчта, Кыргызстандын ар кайсы бурчунда өзүнүн салымдарын кошуп келатат. Анын ичинде мына университетте дагы көптөгөн студенттерибиз бар эмеспи, өзүңүз билгендей. Анан ошонун ичинен баягы ошо университеттин башка дагы Кыргызстандын эле эмес, башка чет жактагы өлкөлөргө дагы биздин университеттин таанышына дагы салымы зор деп ойлойм. Таштанбек Моңолдорович биздин университеттин атынан ошо педагогика багытында диссертациялык кеңештерде мүчө болуп, канча жылдан бери мына илимдин доктору катары аспиранттар даярдап, ошол Нарын облусунун мектептерине жана башка билим берүү тармактарына ошо педагогика багытында китептерди жана усулдук колдонмолорду чыгарып, салымы зор десек болот.
Бул жылдар аралыгында профессор 50-гө жакын илимдин докторлоруна жетекчи, устат болууга жетишкен. Өз учурунда студенттеринин арасынан суурулуп чыгып кандидат, доктор болгон окуучулары азыр өлкөнүн бардык облустарында, борбор калаада өз ишмердүүлүктөрүн улантышып, жогорку окуу жайларында эмгектенишүүдө. Алардын катары Нарын мамлекеттик университетинин агрардык техникалык экономикалык колледжинин окутуу иштер боюнча бөлүм башчылык кызматты аркалап келе жаткан Гүлмира Чекирова дагы толуктайт. Мына ушундай даражага жетүүдө илимий жетекчисинин салымы зор болгонун эскерди. Жогорку окуу жайларында аспирант докторанттары иштеп жатат бүгүнкү күндө. Таласта бар, Ошто, Баткенден да чыгып атат агайдын докторанттары. Агай бизге ушу көп жардам берди, ушу илимий жактан өзгөчө биздин ушу калыптанышыбызга, турушубузга агайдын эмгеги зор. Ошол учурда ушу агай менен канча жылдан бери чогуу иштеп келип атабыз. Ушу Нарын мамлекеттик университетинде билим берүү жана илим министрлиги уюштурат конкурс, илимий конкурстар. Ошол конкурска катышып, ошо көп жылдан бери илимий темалар боюнча да иштеп келип атабыз. Көбүнчө ошо мектеп мугалимдерине, ошо вуздагы студенттерге педагогикалык жактан билим берүү боюнча изилдөөлөр жүргүзүп келип атабыз. Өзүн ар тараптан сынай билген каарман 2000-жылдан 2005-жылдары Нарын облустук эл депутаттарынын кеңешине Нарын шаарынан депутат болуп шайланган. Депутаттык вазыйпасында социалдык жаштар, ден соолук жана дин мамилелери боюнча комитетти жетекчиси, 2008-жылдары кайрадан Нарын шаардык кеңешинин депутаты болуп шайланып, ардагерлер, жаштар, спорт, этика маселелери боюнча туруктуу комитетти жетектеген. Өз учурунда аталган тармактарда оозго алынарлык бир катар маселелердин чечилишине себепчи болгон. Ал кезде шаардын бюджети өтө тартыш эле. Бирок азыркыдай эмес, конечно, азыр бюджет бир топ жакшы. Анда тартыш эле, бирок колдон келишинче ошо иштерди оңдогонго, айрыкча мектеп маселеси, окуу жайлары маселелери боюнча саламатты сактоо деген ушулар маселе боюнча көп иштерди жасаганга аракет кылдык. Эми ошондо да бюджеттин тартышына жараша болду да. Бирок ошол кезде өз деңгээлинде иштейт десем болот. Таштан өзү жан тынбаган, адамгерчиликтүү, үй бүлөсүнө аябай караган, бирөөнү мындай капа кылбаган, ушундай жакшы нерсеси, касиети бар. Анан такыр тынч эмес да, бул Чыңгыз Айтматовдай болуш керек. Мен ошентип элестетип калчумун. Баягы Чыңгыз Айтматов Лондондо анан тиякта биякта дегендей таштан дагы Ошто, анан тиги Бишкекте бир сессия жөнүндө бир неме болуп калса эле мен эметип калчумун, комитеттин төрагасы жок болуп калып, көбүнчө эле бир командировкада жүрчү. Аябай көп эмеси бар. Биз эми айтып отурса көп эле бир жакшылыктары бар. Эми Таштандын быйыл 60-ка чыгып аткан турбайбы, 60 жылдыгы кут болсун, ишинде ийгилик болсун, өмүрү узун болсун. Эң биринчиден ушу өзүнүн семьясы менен аман эсен болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин ийгилик формуласы көрсөтүүбүздүн башкы каарманы педагогика илимдеринин доктору профессор Таштанбек Моңолдоровичтин учурда ийгилик булагы аталышындагы чакан китебинин бет ачары биздин борбор калаабыздын Жусуп Баласагын атындагы улуттук университетинин жыйындар залында ачылыш аземи болуп турган учур экен. Анда эмесе жүрүңүздөр биз менен бирге кирип китептин бет ачарына күбө бололук. Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетиндеги иш-чарада ийгиликтин булагы рефлексия аттуу китебинин бет ачарына борбор калаадагы илимдин докторлору, профессорлор, кафедра башчылары жана маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Ильязбек Балташев баш болуп катышып, китептин авторуна албан ийгиликтерди каалашты. Куттуктоодо Ильязбек Балташев маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин маданияттын мыкты кызматкери төш белгисин тапшырды. Биз агайдагы баарыбыз баалап билдик окшойт. Ошол агайдын жүрүм турумунан баарынан ошол
китебин канча жазганын уже баамдап койдук да, мындай айткандачы. Ошондой өзүбүздүн баасын берип койдук. Анан биздин маданият министрлигинин бир эң бир абройлуу жакшынакай бир сыйлыгы бар. Бул деген маданият тармагына үзүрлүү эмгеги сиңген 10 жылдан кем эмес тажрыйбасы бар ошо маданият тармагында. Ошондой адамдарга берилген маданияттын мыкты кызматкери деген бир көч белгиси бар. Биздин өзгермегиле ошол чукул жыйынга өкмөткө чакырып алган экен, ошол жака кеттик. Уруксат берсеңиздер, ошол сыйлыкты тапшырып койсок биз. Маданияттын мыкты кызматкери төш белгиси менен сыйланат. Накей агай, бүгүнкү сиздин иш-чараңыз биздин ийгилик формуласы аталышындагы көрсөтүүбүз менен дал келип турат да. Анткени сиздин китебиңиздин аты дагы ийгиликтин булагы, Ооба, ийгиликтин булагы. Өзүңүздүн оюңузду уккум келип турат. Эмне себептен ушул китепти жаратууга себеп болду? Эмнелер түрткү болду? Туура, Нургүл, биринчиден мен дайым ушуну айтып келем. Эмнеге жаралып калды дегенде, Кудайга шүгүр дейин, менден 10дон ашык аспиранты, илимдин докторлору. Анан биз кеңешип, кайсы илимди алалы дегенде анан бир теориялык маселе келип калды да. Анан негедир ошол жерде биздики көп нерсе ошол инсанга багытталган. Бир жумуш, мисалы, рефлексия жөнүндө болду. Эми башталгыч мектептин мугалими рефлексиясы. Экинчи бир кызым мынакей улуттук университетте иштеп атат. Физиканы берүүдө эмоционалдык деңгээлде. Мына ушинтип отуруп, биз тигил же бул багытта деп атып, анан ушул инсандын өнүгүүсү боюнча издөө жүргүздүк да. Анан эң кызык жери, мен дайым ушинтип ойлойм, мен өзүм негизи физикмин. Анан ал жөн эле полкада турбаш керек да. Ал элге жетиш керек. А элге жетүүнүн азыркы ыкмасы, мына азыр баары айтышпады, бул тренинг. Тренинг эмне? Ада айтып атпайт, бирөө айтып атса түшүнөбүз да, жакшы кабыл алабыз. Эми өзү жасап көрсөчү, бул өмүр бою эсинде калат да. Мына жана бүгүн 8 бүтүрүүчү өмүр бою ошол өзүнүн ала турган касиеттерди алып кетти. Теңиз дагы уланабы? Сөзсүз түрдө. Ошо мен тилек кылып койдум. Ушундан 7 багыт болот. Азырынча ошо экөө чыкты. Эми мына күздө дагы бир үчүнчүсү чыгып турат. Ушул чукул арада дейли эми баягы мүмкүнчүлүккө жараша ошол 7 китеп чыгарайын деп оюм бар да. Мына бүгүнкү иш-чараңызда дагы бир ийгилигиңиздин жаралып жатат. Бул ошо биздин маданият министрлигинин мыкты сыйлыгын алып отурасыз да. Анан буга чейинки алган сыйлыктарыңыз, буга чейинки ийгиликтериңиз тууралуу учкай кеп козгой өтсөңүз, алгачкы ийгиликтериңиз. Муну алган сыйлыгыңыз ийгилик деп эми эң биринчи бул эми адатта традициялуу болуп калган да. Аялдарды айтса, төрөгөндөрдү айтат да, илимпоздорду айтса айтат, илимди жактаганым айтат да. Мен биринчи эле ийгилигим деп эстеп атамыз сиз айтканда. Айыл чарба институтунда сабак бергенден кийинки ойлорум да. Ошондо ачык эле айтайын, 5 группа иштечүбүз, 5 топ иштечү. Ошонун бир 2 тобунда сүйүнүп чыкчумун. Бир тобунда ойлонуп калчумун да. 2 тобунда мен жүрүшүп ойлончумун, эмнеге келем мен бияка? Мен түшүнбөй атса депчи. Мен ушуну эмнеге айткым келет да? Мен дайыма кесиптештериме айтам, мугалимдерге айтам. Эгерде адам мугалим ыраазы болуп калса окуу процессине, ал токтоду. Ал илимпостто болобу, мени мугалим болуп токтоду да. Андан мындай эме болбойт. Эчтекени күтпөш керек да. А эгерде биз ошол эмгегибизге кайра тескенче ойлоп чыксак, жанагындай болуп, эмне болуп атат деп ойлонуп турса, бул жакшы нерсе. Ийгиликке ар бир күнү аракет кылыш керек. Мен ушуну дайыма айтып келем. Ийгилик жана сиздин айткандай бул чоң эле бир нерсе эмес да. Мына сиз көп жылдан бери ушу билим берүү тармагында иштеп келе жатасыз, өзүңүздүн үзүрлүү эмгегиңизди сиңирип келе жатасыз. Анан ошол эле учурда билим берүүдөгү системанын ар бир тепкичин басып келе жатасыз да. Буюрса. Анан азыркы билим берүүдөгү системага сиздин өзүңүздүн көз карашыңыз кандай? Жаман эмес. Мен башкача айтат элем да. Керек болсо бул жогорку окуу, жогорку билим системасы, биз билим берүү системасы мен сиз барып баскыч башым. Биз Кыргызстандын экономикасын оңдой турган системага айланышыбыз керек. Себеби бизде укмуш мугалимдер бар, укмуш таланттуу окутуучуларыбыз бар, профессорлор бар. Мындайлар жок бизде. Чын эле мына азыр көрдүңүз го кандай мындай алтын да, чылкын алтындар.
Эми ошону биз тескерисинче мүмкүнчүлүк ачышыбыз керек. Мына биз дагы Нарын мамлекеттик университети Өзбекстандан балдарын окута баштадык. Бул дагы биз эми ушуну улантып, керек болсо инвестиция Нарынга эле ошол эле. Инвестиция деп эле мына асмандан ойлойбуз. Мына инвестиция. Мына ушуну улантышыбыз керек. Биздин билим системаны маселеси көп. Кээ бирлер жана агайлы айтпадыбы, сындоо эмес, сын караш керек. А биздики сынга болуп кеткен чын эле. Ошондуктан мен ойлойм, Нарын университетиндагы жогорку системанын келечеги аябай кенен. Биз ошого шарт түшүшүбүз керек да. Өмүрлүк жолдошу Таалай айым менен студенттик күндөрүндө таанышкан. Баш кошкону 2 уулдуу болушкан. Учурда 4 неберенин сүйүктүү чоң ата, чоң энеси болуп, карлыктын бактылуу дооранын бирге сүрүшүүдө. Вазир жакшы, хан жакшы дегендей, үйдөгү турмуш тиричиликти учурунда өмүрлүк жолдошу толугу менен өз мойнуна алган. Жолдошунун өсүп өнүгүшүнө, бийик даражаларга жетишине бар аракетин, колдоосун көрсөтүп, сынчысы жана жакын насаатчысы. Неме таштан өзүнүн мындай мүнөзү жөнүндө айтсам, аябай эмгекчил, бир баштап алган ишин аягына чейин бүтүрүп, анын ортосунда мындай окшошпой бараткан жерлери болсо, аны кандайдыр бир убакыт тааппы же бир возможность деген аракет тааппы, ошол бүтүрүп көздөгөн максатына койгон алдына жеткирген бир жакшы мүнөзү бар. Анан эми жаш кесибибизге кайрылсак, жаңы үйлөнгөн кезде баягы жаштык менен уралап жакшы жүрдүк. Балдарыбыз төрөлдү. Балдарыбыз төрөлгөндөн кийин эле таштан мындай билим жолуна аттанам деп башка азыркы башка айтканда чет мамлекетке дегендей Молдова Республикасына барып аспирантурасын окуп келди. Анда мен балдар менен биякта мындай жакшы үмүт менен бир жакшы раз баштап алган ишибизге жетебиз деген жакшы бир ой менен абышкымды бүтүп максатына жетип илимдин кандидаты болду. Келгенден кийин андан кийин эми бул бир аттангандан түшпөйүн деп ошо аракет кылып илимдин доктору болду. Анан эми бул илимде баардык кандай даражалар болсо, наамдар болсо ошону эмне өзүнүн күчү менен, өзүнүн жанагындай тырышчаактык аракети менен буюрса жетип келатат. Анан эми мен азыр мындай айтсам ошо туура эле болот го. Таштан баягы мага үй бүлөсүндөгү болгон жоопкерчиликти, үй бүлөсүндөгү болгон иш аракеттин баарын мага таштап коюп, өзү баш оту менен кирип кетти го деп ойлойм да. Анан билбейм ал тууралуу өзүнүн кандай ою бар экен. Чын эле ошентип кирдиби же мындай башкача да бир ой менен кирдиби? Анан буюрса жакшы. Ал киши бүт илим жаатында жүрдү. Мен үйдөгү балдар менен өзү деле айтып калат, балдардын кантип чоңоюп, кантип өзү садикке барганда эле билбей калды болуш керек, садикке деле балдарды алып барбай калды болуш керек деп ойлойм. Ошол мезгилде как раз мен дагы садикте өзүм иштеп калдым, бала бакчада, балдар дайыма жанымда. Анан балдар мектепке киргенде садикти таштап мектепке кеттим. Ошо менен үй бүлөдөгү мындай үйдөгү жашоо турмуштун, семьянын, үй бүлөнүн бир милдеттерин экөөбүз мындай чотко бөлүп алгандай болуп калдык да. Сиз тиги науканы жазаңыз, мен үй бүлөнүкүн алгандай деп. Буюрса жакшы, балдарыбыз 2 уулубуз бар, аны экөө тең уже үй бүлөлүү, жумуштары бар, өзлөрүнүн жашоолорун өзлөрү кылып, мындай жакшы, Кудайга шүгүр деш керек да. Үй бүлөсүндө камкор ата аталса, ал эми бир туугандар арасында тууганчылыгы уюштургуч катары бааланып келет. Биз ушул Нарын жергесинде жашап турган ушул Акжар айылынын бүт туугандарды топтоп ошондо уюштургуч киши. Биз эми баягы айылдан сыртка жүрөбүз, арашанда жашап атабыз. Бизге чай ичип жүрөлү деп ушу бизди уюштурган башыбызды кошкон азыр мынакей 7-8 үй бүлөсү кошуп чай ичебиз. Өзүбүздүн баягы жакшылыктарыбызга, жаманчылыктарыбызга катышып ушундай бир
алакага түлөбүз азыр ушул убакта. Адам баласы ар тармактан өзүн сынап, өнүгүүнү кааласа, ал үчүн ар иштин ийгилик эшиги ачык болот. Болгону аракет, тырышчаактык, сабырдуулук касиеттин ээси болуу жетиштүү экенин эске салган каарман китеп жазып, студенттерге билим берүүдөн сырткары Дарамет аталышындагы кредиттик союзун ачкан. Үй бүлөлүк Киреше булагынан эсептелген чакан ишкерликте 4 адамды туруктуу жумуш менен камсыз кылып келет. Эң негизгиси бул жерде абдан бир экономикалык эсеп керек да, тобокелчилик да. Биз билебиз бул кредит иштетип аткандан кийин билебиз, ошон үчүн тобокелчиликке барыш керек. Бирок ошол мындай чендүү болуш керек да. Мисалы жок дегенде ошол чыгарып аткан продукциясы өтөбү, өтпөйбү, Мына азыр Нарын шаарында эмне көп? Магазиндер көп, Эмне шаар көп, жана машина жууганда залдары көбүрөөк болуп калды. Менин жеке пикирим, ошондон көрө мына ден соолукту чыңдаган борборлор болсо жакшы болот эле. Мына азыр медицинада аябай оор болуп атат, Ошол жактан дагы мындай багыттар болсо